Саламатсыңар бы? Бүгүнкү биздин вебинарыбыздын катышуучулары. Бүгүнкү вебинарыбыздын темасы ушу ТВ жана онлайн үчүн журналистик иликтөө жасоонун өзгөчөлүктөрү. Бүгүнкү биздин спикер Азаттыктын ТВ жана радио журналисти Улан Сегизбаев болмокчу. Биздин семинар жөнүндө маалыматтарды видео записьтерди силер newsreporter.org деген сайттан алсаңыздар болот. Суроолорду биякта суроо секциясы бар үстүндө оң тарапта. Ошого берсеңиздер болот жана чат аркылуу берсеңиздер болот. Бирок көбүнчө ушул вопросы деген секциядан берсеңиз бизге мындай удобныйраак болот эле да. Саламатсыздарбы урматтуу катышуучулар. Биринчи мен өзүмдү тааныштыра кетейин. Жогоруда айтылгандай мен Сегизбаевмин. Улан Негизбаев, Азаттыктын кабарчысы. Ошол ыңгайсыз суроолорго иликтөө жасап жүрөбүз. Баарыңыздарды активдүүлүккө чакырам. Анда эмесе баштай берели. Дароо эле мен баягындай 32 сөздөн дагы көбүнчө мындай видео материалдар аркылуу баарыңыздарга мындай ушул журналисттик иликтөөнүн ТВ онлайн үчүн өзгөчөлүктөрүн ачып бергенге аракет кылайын. Сиздерде кошумча суроо болсо аягында бересиздер. Башында мен кыскача журналисттик иликтөө деген эмне? Журналисттик иликтөө баарыңыздар билгендей бул көп эмгекти талап кылган журналистикадагы татаал жанр. Далилдерди, фактыларды көптөгөн эмгекти талап кылат. ТВ-да, интернетте өзгөчөлүгү бул ошол иликтөөнү видео тасма аркылуу элге жеткирип бериш керек болот. Бул жерде ошол эмгектен тышкары ошол визуализация журналисттик иликтөөдө азыр эми көбүнчө баягы инфографикалар көбүрөөк колдонулуп ошол теманын масштабын ачып берүүгө аракет жасалып жатат. Биз дагы ушул Азаттыктын ыңгайсыз суроолор берүүсүндө көптөгөн бир орчун темаларга карата иликтөөлөрдү жасап келдик. Буга чейин өзүңүздөр ушул биздин Азаттыктын сайтынан жана YouTube баракчабыздан биз жасаган иликтөөлөрдү ушул ыңгайсыз суроолор деп таап көрсөңүздөр болот. Айрымыңыздар буга чейин деле көрсөңүздөр керек. Мен биринчи журналисттик иликтөө кылыш үчүн эмне кылыш керек? Эң биринчи кезекте башка материалдар сыяктуу эле тема актуалдуу. Эң биринчи ошол эмнени иликтейсиздер? Ошону жакшылап талдап алыш керек. Журналисттик иликтөө үчүн көптөгөн темалар чыгышы мүмкүн, бирок көп учурда ошол жалпы элдин кызыкчылыгын коргой турган, же болбосо жалпы элге актуалдуу болгон, же болбосо масштабы кеңирирээк темаларды иликтегенди сунуштайт элем. Анткени мындай жөнөкөй бир тар чөйрөнүн же болбосо бир үй бүлөнүн тагдырын деле иликтесе болот, бирок эми ал жалпы бир аудиторияны же болбосо жалпы Кыргызстанды камтыбай калышы мүмкүн да. Ошон үчүн көп эмгек талап кылынгандыгына байланыштуу ошого жараша бир актуалдуу курч баягы күйүп аткан темаларды көтөрсө жакшы болот. Анан ошол иликтөөңөрдүн кийинки жүрүшү ошол тандаган темалардан көбүрөөк көз каранды. Канчалык курч, канчалык кызыктуу, канчалык актуалдуу тема көтөрсөңүздөр ошого жараша материалдар дагы абдан кызыктуу болот. Биринчи ошол тема тандоодон башталат. Андан кийин маалымат чогултуу, экинчи процесс Google'дын жардамы менен же башка блогтордон, башка каналдардан же болсо башка интернет сайттардан ошол темага байланыштуу буга чейин кандай иликтөөлөр чыккан, ошол темага кандай жазылган, таанышып көрүп айтылбай калган маалыматтарды же көмүскө катылган окуяларды алып чыкканга аракет кылышыңыздар керек. Анткени ар бир эле тема мурда кийин кандайдыр бир жалпыга маалымдоо каражат тарабынан чагылдырылган болот сөзсүз түрдө. Сиз баягындай эксклюзив темадан башка темаларды эгер эксклюзив тема кылып атсаңыз анда ал өзүнчө бир тема, бирок жалпы ошол баары эле кандайдыр бир деңгээлде бир жарым жартылай же чөп башылап бир чагылдырылган болот да. Иликтөө болбосо дагы бир макала жазылган болушу мүмкүн. Ошон үчүн буга чейинки маалыматтарды карап эмнелер камтылган эмес ошону карап чыгып абдан маанилүү. Анткени сиздер ошол мурун жасалган иликтөөнү кайталап калбашыңыздар керек. Ошого жараша өзгөчөлүктөрүн эмнесин туура эмес берип койгон, эмнесин кемирээк берип койгон деп анан ошондон ары тереңдетиш керек. Тереңирээк иликтөөнү талап кылат. Эми албетте убакыт, кээ бир иликтөөлөр 2 жуманы талап кылат, кээ бир иликтөөлөр 1 ай же болбосо 6 ай же 1 жылга чейин. Эми теманын ордуна жараша мисалы эми дүйнөлүк
масштабты алсак жанагы Панама гейт боюнча баарыңыздар эле көрүп атсаңыздар эле канчалаган эмгектер талап кылган, же болбосо жанагы Орусиядагы Путин аралашкан, чайка аралашкан коррупциялык схемалар боюнча кеминде бир жылдык эмгек талап кылынганы ошол иликтөөдөн көрүүгө болот. Анткени ошол жанагы аралдарда катылган акчалар, же болбосо ошол жерде өткөргөн шаан сөкөттөрдүн баардыгын видео архивден таап, аларды эми жөн эле таап алып аткан жок, ал жерде чоң бир сумманын негизинде сатып алып, же болбосо келишим негизинде алып атат да. Ошондуктан иликтөөгө абдан көп убакыт талап кылынат, көп материал талап кылынат. Анан мен ушул өзүм жасаган материалдар боюнча эле баштай берейин. Иликтөөнүн башында, негизи башында же ортосунда, аягында стендап жасоо болсо, стендап болсо абдан жакшы болмок. Биз башында жана аягында стендап менен, башын стендап менен баштап, аягын стендап менен бүтүргөнгө аракет кылып жүрөбүз. Эгер талап кылынса, ортосунда дагы стендап кошуп койсо, абдан ошол иликтөөгөр мындай кызыктуу болуп, көрөрмандардын кызыгуусун арттырат. Башында сөзсүз түрдө жазаш керек, мындай баягындай теманы көрүүчүлөргө ошол жарым саат же 20 мүнөт эмне жөнүндө сөз болорун баягы балыкка баягы сөөл таштагандай кылып мындай кызыктырып коюш керек да. Анан мен ошол биринчи стендаптан баштап көрсөтөйүн. Бул жерде ошол биз тамак аш коопсуздугу боюнча, же башкача айтканда Кыргызстанда эшек этине байланыштуу абдан чуу болуп кетти эле, ошол жөнүндө иликтөө кылганбыз. Азыр ошондогу стендапты чогуу көрүп, анан андан кийин уланталы. Башында көрсө агы ичинде боздоткон бул стендапта ошол стендапта айтылгандай эле ошол тамак аш коопсуздугу, анан эшек эти тууралуу сөз кылганбыз. Эмне үчүн оюнчук эшекти колтуктап алдым? Бул жерде көрөрмандардын көңүлүн буруш керек болчу. Баягындай стандарттуу стендап болсо балким кызыктырбай калышы мүмкүн эле. Бир кызыгы ошол тирүү эшекти тартабы дегенбиз, чындыгында ак үйдүн алдына алып келгенбиз, ал жер кошулбай калыптыр, бирок милиция кызматкерлери алып кетип калган да. Кыскасы, ошону кошуп мындай башында эмне жөнүндө сөз болорун, анан ак үйгө байлап, эмне үчүн ак үйдүн алдында, анткени стендапта айтылгандай ошол ак үйдөгү жанагы Төрөбай Зулпукаровдун аты аталды, жана башка жогорку кызмат адамдарынын аты атылды ошол эшек бизнесине байланыштуу. Ошого жараша ак үйдүн алдында ошол стендапты жазадык. Эми колдон келишинче бир креативдүү идеялардын негизинде мындай ошол теманы башынан ачып бергенге аракет кылыш керек. Биз YouTube баракчадан да көрсөңөр болот, ар бир иликтөөбүздө ошол өзгөчө бир стендаптарды, өзгөчө бир ойду угармандар тартып алыш үчүн бергенге аракет кылып келатабыз. Аны ошол YouTube баракчабыздан көрсөңүздөр болот. Ортосунда мисалы ошол башка бир бөлүккө иликтөөнүн бир теманы алып, башка бир бөлүк өтөрүндө дагы стендап кылсаңыздар жакшы болот. Анан аягында жыйынтыктоо чогуу, эми журналист эч качан жыйынтык чыгарбайт, жөн гана бир суроо ташташы мүмкүн, же кандайдыр бир кошумча ойду, ошол иликтөөнүн жүрүшүндө айтылбай калган кошумча ойду айткысы келсе, аягында стендап менен бүтүрүп койсо болот. Анан мен жогоруда дагы айттым, бул журналист иликтөөдө эң маанилүү бир эмелердин бири, өзгөчөлүктөрдүн бири инфографика, аты эле айтып тургандай информация плюс графика түрүндө көптөгөн бир цифралар айтышы мүмкүн, же болбосо көптөгөн фактылар айтылышы мүмкүн. Аны мындай ооз эки эле кургак сөз менен айтканда мындай көпчүлүк анчалык кабыл ала бербейт. Ал эми цифралардын негизинде, графиканын негизинде мындай чийип көрсөтүп берсе абдан түшүнүктүү болот. Биз ушул коррупция жөнүндө жазаганбыз, ошол эмени көрсөтөйүн. $86 миллион сомдон ашык зыян келтирилген.
тиешелүү кызматтар зыяндын 1,480,000,000 сомун Өзүңүздөр көргөндөй, бул чоң жеген чоңдор деген иликтөөнүн инфографикасы болчу. Бул жерде ошол башкы эң маанилүү нерсе ошол алынган цифралар, берилген маалыматтар так болуш керек. Бул биз алган цифралар башкы прокуратурадан алынган. Анан эч кандай суроо жаратпаша керек. Анан ошол баягы коррупциянын, Кыргызстандагы коррупциянын жемкорлуктун масштабын бериш үчүн жылына козголгон кылмыш иштерин жана келтирилген мамлекетке келтирген зыяндарды ошол цифра түрүндө салыштырмалуу анализдин негизинде көрсөткөнгө аракет кылганбыз. Мисалы, быйыл баланча кылмыш иши козголду десе, ал көппү же азбы, көр арманга белгисиз да. Ошон үчүн колдон келсе былтыркыга салыштырмалуу деп айтса болот, же болбосо эгер маалыматтар так болсо акыркы 3 жылды же 5 жылды бир салыштырмалуу анализ катары берип койсо көрүүчүлөргө, окуучуларга түшүнүктүү болмок да. Анткени коррупцияга каршы күрөш жыл сайын күчөп атат деп эле айтып койсо болот, бирок ал кандайча күчөп атат деген суроо көрөрмандарга кызык да. Анан цифра менен ошол мына былтыр 1000 жакын кылмыш козголсо, быйыл 1200 десе, анда көрөрман деле түшүнөт да, 200 көп экен, демек тиешелүү кызматтар жакшы иштеп атыптыр деп. Болбосо аз болсо, анда кылмыш иштер аз козголуп атыптыр, демек бизде коррупция азайып атыптыр деген сыяктуу мындай көрүүчүлөргө баягындай картасы белгилүү болуп калат да. Анан цифраларды берип атканда мындай дагы бир жолу бар. Мисалы, көрөрман телевизордон көрсө бир эле өтүп кетет, кайра түрдүрүп көргөнгө мүмкүнчүлүгү жок. Ал эми сайттан көрсө мүмкүнчүлүк бар, кайра ошол жакшы укпай калган жерин кайталап көрүп же көчүрүп алып көрсө. Ошон үчүн телевизордо телекөрүүчүлөрдү эске алганда маалымат цифралар мындай өтө татаал болбош керек. Баягы мисалы, мамлекетке 9,746,328,000 сом зыян келди дегенди айтпай эле коюш керек. Аны бир тегеректеп 9 миллиондон ашык же болбосо 9,5 миллионго жакын деп эле тегеректеп айтыш керек. Анткени көрөрман ошол башындагы мисалы 9 миллионду угуп калганды укпай калышы мүмкүн, же калган бөлүгүн угуп мындай адашууга жол ачылып калат да. Ошон үчүн тегеректеп 10 миллионго жакын же 9,5 миллион деп тегеректеп айткан сунушталат да. Анан проценттер же болбосо пайыздар, мисалы коррупция азайып атса же болбосо кылмыш иштерин мисалы былтыркыга караганда канча пайызга азайды же канча пайызга көбөйдү деп, ошону бир гана цифралар эмес, пайыз түрүндө дагы көрсөтүлсө көрөрмандарга мындай түшүнүктүү болот. Анан жеңил дагы болот да. Анан азыр эми көп маалымат каражаттары ушул инфографиканы мындай жакшы колдонуп атышат. Башында өзүңөр деле жакшы билесиңер, клооп инфографикаларды чыгарып жүрдү. Эми азыр болсо спутник баягындай көп текстти талап кылган маалыматтарды кыска нуска инфографика түрүндө эле берип коюп атат. Ал көрөрмандар, окурмандар, угармандар тарабынан абдан жылуу, жакшы кабыл алынат. Анткени социалдык тармактардын таасири күчөгөн сайын мындай көрөрмандар баягындай жалкоо боло баштады, көбүрөөк информация тексттерди окугусу келбейт, тексттерден качат. Инфографика түрүндө болсо баягындай визуалдык жактан дагы көрүп түшүнүп салыштырмалуу анализ жүргүзгөнгө мүмкүнчүлүгү болот. Ошон үчүн иликтөөдө бул абдан талап кылынган мындай абдан зарыл компоненттердин бири десе болот инфографика. Анан колдонуп атканда ошол маалыматтарды мындай маалыматтардын тактыгына көңүл буруш керек. Мисалы баягындай коррупция же башка кылмыш иштери боюнча башкы прокуратурадан маалымат алса болот,
ички иштер министрлигинен алса болот, же болбосо мисалы статистикалык улуттук статистика комитети бар, ошол жерге кат жазып ал жерден расмий жоопторду алса болот, же болбосо кандайдыр бир өкмөттүн отчетунда же болбосо бир министрликтин отчетунда так маалыматтар берилет. Ошол маалыматтарды мындай бурмалабай так бериш керек да. Эгер мындай болжолдонгон маалымат болсо, ал мындай иликтөөнүн ишенимдүүлүгүнө шек жаратып коюш, мындай шек саноого түртүп коюшу мүмкүн да. Ошон үчүн маалыматтар болушунча так, анан кыскараак болуш керек. Кийинки биздин көрсөтө турган видеобуз постановка, бул баягы постановка мындай ошол болуп өткөн окуяны көрөрманга элестүү кылып бериш үчүн колдонулган ыкма. Бул сиздер азыр көрө турган постановка ошол Ош аэропортунда жакында эле баягы ири акча тоноо болгон, 1 миллиондор уурдалган. Анан ал боюнча жалпы эле маалымат айтылды да, мындай ушундай уурдап кетти, мындай машина менен мындай каракчылар деп. Анан ошол көрөрмандарга элестүү кылып жеткириш үчүн ошол биздин чыгармачыл топ, мунун автору Али Токтокунов болчу, биздин чыгармачыл топ ошол окуяны элестүү кылып анан постановочный кадрлардын негизинде эме кылып беришти да, көрөрмандарга жеткирип беришти. Азыр коелу. Күзөтчүлөр жалган операцияга ишенип ишке аралашкан эмес. Ичкери киргендер эсептелип күтүп жөнөтүүгө даярдалган акчалар салынган сумканы алып атайын операцияга өзүңүздөр көргөндөй ошол каракчылар боюнча бул жерде ошол постановочный кадр менен окуяны элестөө кылып берип атат. Бул жерде бул ыкманы колдонууда журналист мындай актерлордун жардамына муктаж, ошол окуяны болгондой элестөө кылып, болушунча чындыкка жакыныраак кылып, эми өзүндөй кылып айтып көрсөтүп берүүгө мүмкүн эмес, бирок ошого жакыныраак кылып, мисалы детальдарга көңүл бурсаңыздар, ошол машинанын маркасынан бери жакыныраак кылып, баягы спецназдын формасын, аэропорттун ичи, ошол окуяны чындык окуянын кандай болсо ошого жакыныраак кылып элестөө кылып бергенге аракет кылыш керек. Ал үчүн бир журналист, балким актерлордун же башка кесиптештеринин жардамына муктаж болушу мүмкүн. Хронология түрүндө кандайча уурдап кеткен, эми көп эле ошол кинолорду көрүп баягы тоноп кетиптир десе ушундай элестетиши мүмкүн, бирок Ош аэропортунда кандайча уурдалган, ал учурда коопсуздук кызматы эмне кылган деген сыяктуу баягы күдүктүү суроолорго ошол постановочный кадр аркылуу мындай визуалдуу түрдө көрсөтүп берүү мындай аябай мындай таасирдүү болот, элестүү болот. Бул окуяны мисалы жөн эле ушундай хронология кылып за кадрый текст менен деле айтып койсо болот, эми айрымдар ушундай эле колдонуп жүрүшөт, бирок ал анчалык жеткиликтүү болбойт, түшүнүксүз болуп калышы мүмкүн кандайча келген, кантип эле ошол аэропорттун ичинен уурдап кетип атат, схемасы түшүнүксүз болуп калат да. Ошон үчүн иликтөөдө талап кылынган учурда, мисалы ошол кылмыш иштери же болбосо жол кырсыгы же дагы башка окуяларды элестүү кылып постановочный кадр менен мындай түшүнүктүү кылса ошол журналисттик иликтөөнүн мындай көркү ачыла түшөт да.
Анан кийинки көрсөтө турган видеобуз бул бетин жабуу. Азыр мен силерге көрсөтөйүн. Ошол биз муну дагы Оштон тартканбыз. Саясатташкан сауналар деген иликтүү YouTube'тан да көрсөңүздөр болот. Ошол саясатчылардын сауна иштеткендери боюнча иликтүү тартканбыз. Анан ошол жерде сойку кыздар менен болгон интервью, анан ошол кыздын коопсуздугу үчүн анын бети жабылып берилген. Азыр көргөндөн кийин дагы толугураак маалымат айтып берейин. Цел топ Ошто бул берүүнү даярдап жүргөндө Мирлан жолдо А жок, кечиресиздер, бул экинчи лайфка кодойм буга. Өлкөдө сойкулукту кадыресе кесип кылган 3,500 кыз келин бар. Булар милициянын кызметине илингендери гана, каттоого алынбаганы мындан алда канча көп. Бул жерде ошол Кыргызстандагы сойкулук жөнүндө акча тапкан Кыргызстандыктарды бул кайра ойнотуп алган. Жөнүндө иштеп жүргөн каттоого алынбаганы мындан алда канча көп. Сауналарда мейманкана көчүп калган. Бул мисалда ошол бетин жаап көрсөтүү, башкача айтканда мисалы журналист ар кандай темаларды көтөрүшү мүмкүн. Ошол сойкулар жөнүндө же болбосо кылмышка күнөөлүү деп кармалган адам жөнүндө, анан эгер соттун чечими чыкмайынча адамды күнөөлүү деп же кылмышкер деп айтууга мүмкүн эмес. Журналисттик этика боюнча тыюу салынат. Анан бизде Кыргызстанда ушундай көп учурлар болот. Кыздарды бетин ачык эле көрсөтүп, бул сойкуу экен, денесин сатып акча табат экен деп ачык эле көрсөтүп, бетине чейин аябай крупный план менен алып көрсөткөн учурлар абдан көп. Бул журналисттик этикага туура келбейт. Анткени Кыргызстандагы мыйзамдар боюнча сойкулук бул кылмыш, ошол денесин саткан кыздар эме кылмышкерлер деп деген түшүнүк жок. Ошондуктан булар жөнүндө көрсөтүп атканда абдан кылдат аяр мамиле кылышыбыз керек. Алар дагы бирөөнүн кызы, бирөөнүн эжеси же бирөөнүн тууганы экенин унутпашыбыз керек. Ошон үчүн алыстан баягындай общий пландар менен, жалпы пландар менен анан жүзүн жашырып көрсөтүшүбүз керек. Анан көп учурда мына бизде ушул көчөдө жанагындай рейдтерди тартып жүрүшөт. Айрым журналисттер рейдтерди же болбосо ушундай баягындай түнкү клубтарды жана кырк чоро деген уюм менен кошо кирип эле беттерин бетиңди көрсөт деп кыйкырып, мисалы журналисттер дагы операторлор дагы одоно баягындай кетирген одоно ката кетирген учурлар көп. Андайга жол берилбейт. Журналист эч убакта мындай бирөөнүн укугун тебелебеши керек, өзүнүн жеке мындай чек арасынан ашып кетпеш керек. Аларды мындай жалпы эле көрсөтүп, анан сөзсүз түрдө бетин жабыш керек. Бир эле бул ошол денесин саткан кыздарга байланыштуу эмес, балким бир рак оорулары жөнүндө же башка бир СПИД же ВИЧ жугуштуу оору тууралуу иликтөө тарта турган болсоңор, алардын дагы жүзүн көрсөтпөй жабыш керек. Керек учурда атын жашырып же болбосо башка атты коюп, өзүнүн коопсуздугу үчүн. Бул эмне үчүн колдонулат? Мисалы ал адамдар абдан маанилүү, алардын сүйлөп бергени, интервью бергени абдан маанилүү, бирок алардын өздөрүнүн коопсуздугу андан дагы маанилүү да. Ошон үчүн алардан керектүү маалыматты алып алыш керек, бирок жүзүн жаап же караңгылатып коюш керек да. Анткени баягындай алар жүзүн көрсөтүү канчалык мисалы көрүүчүгө маанилүү? Жалпы сөз болуп атат, ал өзүнүн окуясын айтып берип атат, бирок ошону сөзсүз түрдө закадровый текст менен түшүндүрүп коюш керек. Бул
карманыбыздын өзүнүн коопсуздугунан улам же болбосо ушундай журналистик этикага байланыштуу жүзүн жаап койдук же болбосо атын өзгөртүп койдук деп сөзсүз түрдө белгилеп коюш керек. Айрымдар жүзүн көрсөтүүнү каалабайт, мисалы бир коркунучтуу бир же коррупциялык схема жөнүндө же дагы бир маанилүү маселени айткысы келген адамдар көп эле чыгат, бирок жүзүмдү көрсөтпөсөңөр гана макулмун деген шарт менен макул болушат. Ошол учурда эгер журналист сөз берсе, мен сиздин жүзүңүздү көрсөтпөйм, жашырын кылып берем десе, ал сөзүн аткарышы керек. Эгер аткарбай жүзүн ачык көрсөтүп салган болсо, ошол каарман кийин журналистти сотко берүүгө толук укуктуу. Ошол эле учурда ушул эле ыкма балдар үчүн дагы колдонулат. Мисалы жаш балдарды ата энесинин уруксаты жок жүздөрүн ачык көрсөтпөш керек. Мисалы Кыргызстанда көп эле болот, баягы оорулуу балдар же зордук зомбулукка кабылган балдар тууралуу тартканда көбүнчө биздики ачык эле көрсөтүп салып атат. Мисалы акыркы учурда жанагы педофилиянын курмандыгы болгон, педофилдердин курмандыгы болгон жанагы Ибрагим деген бала дагы кичинекей балдардын сүрөттөрүн ачык эле көрсөтүп же видеолорун ачык көрсөтүп салышты. Бул жерде ушул журналисттик этика бузулган. Ал эми журналисттик иликтөөдө ушундай бир кадрларга талап болот абдан. Бирок жүзүн көрсөтпөй берүү шарты менен гана. Бул шартты сөзсүз түрдө аткарыш керек. Кийинки видеону эмне кылып берели? Бул жанагы жогоруда көрсөтүлүп кетти кичине лайв ишканасын тартып алып, үйүндөгү буюмдарын саунасына коюп алганын айтып арызданды. Бул маалыматтар Бишкекте өткөн маалымат жыйынында да айтылды. Бул жерде түшүндүрүп коеюн, бул тасма ошол жогоруда айттым саясатташкан сабыналар деген иликтөө болчу, Ошто тартылган. Өзүңөр көргөндөй бул экрандагы кыз ошол Ыргал Кадыралиева, мурдагы депутат Ыргал Кадыралиеванын сиңдиси, ошол сабына иштетет деген күнөөлөр коюлган. Анан биз ошол жерде барып жеринен көрсөтөлү деп эки камеранын коштоосунда барганбыз, анткени бизге тоскоолдук болгон учурда тиги жакта камера тартып алды. Мындай баягындай съемка кылууга абдан тоскоолдук кылганга аракет кылышты. Анан лайв видео деген компонент, бул жандуу видео, бул ошол сиздердин иликтөөңүздөрдү мындай көркүнө чыгарат десе болот да, баягы экшен деп коет го. Мисалы эгер иликтөө бир жарым сааттык болсо, жарым саатта эл тажап кетет. Мисалы сиздердин үнүңүздөрдөн закадрый текст көп болсо, анан кайталанган подсъемкаларды кое берсе эл тажап кетиши мүмкүн. Эгер ошол өзүн актай турган бир экшен же жандуу бир кадр болсо, окуя болсо, аны канчалык узун болсо деле коюп койсо, сиздердин иликтөөңүздөрдү көркүнө чыгарат да. Анан бул жерде мындай өзүңөр көргөндөй ошол биздин ошол каарман же болбосо жабырлануучу адам ошол Канжар Кадыралиев менин үйүмдү тартып сауна кылып койгон деп бизге маалымат айтып келген. Анан биз ошонун чын төгүнүн билели деп ошол Оштогу жана Турбаза деген районго барып тарткандагы кербезибиз болчу. Эми бул жерде болгонун болгондой бергенибиз, анткени бердик, анткени сыртынан эле сауна, ушул жер сауна иштетет экен деп айтып коюуга
мүмкүн эмес, анткени далил керек. Сауна экенин биз далилдеп беришибиз керек. Анан биз баягында страховка кылып, андан мурунку түнү ошол биз баргандын мурунку түнү ошол биздин чыгармачылык топ, операторлор, биздин ассистенттер барып саунанын ичин дагы тартып чыгышкан жашыруун камера менен. Ал жер чындап эле сауна экени, ал жерге сойку кыздар, денеси саткан кыздар барары, бүт баары камерага түшүрүлгөн да. Ошонун баардыгын ушундан кийин көрсөттүк да биз. Мына Ыргал Кадыралиевдин туугандары бул жерди сауна эмес деп жатат, а бирок биздин чыгармачылык топ тарткан кадрларда ал жер таза эле сауна экени көрүнүп турат деп туруп, кайра биз ошол мурда тартылган кадрларды койдук. Ошон менен бизге суроо жаралган жок. Биз ошол сауна экенин мындай ачып далилдеп бердик десек болот. Ошон үчүн лайв видеолор абдан зарыл. Мисалы жанагы рейд учурунда же кандайдыр бир кылмыш окуясы болуп атканда ошону мындай моментинде тартып калып, ошону үзбөй эле берип койсо абдан мындай таасирдүү болот да. Ошон үчүн мындай лайв видеолорду көбүрөөк колдонгонго аракет кылса болот. Кийинкиси жашыруун камера. Жашыруун камераны колдонуу журналисттик иликтөөдө көп талап кылынган моменттердин бири. Анткени баардык эле учурда мындай ачык эле камерага тартууга мүмкүн эмес. Мисалы контрабанда боюнча тартууга туура келет, же болбосо жанагындай жабык мекемелерди тартууга туура келет, же болбосо мындай көп жактыра бербеген, мисалы каармандар болот, аларды видеокамераны көргөндө алар жаабай катышат, тарткысы келбейт, эч ким жүзүн көрсөткүсү келбейт. Ошол учурда жашыруун камераны колдонууга болот. Эми азыр баягында замандын өнүгүшү менен жашыруун камералардын дагы түрү чыкты. Мисалы топчу сыяктуу, же болбосо ручка калемсап сыяктуу, же машинанын ачкычы сыяктуу, же саат сыяктуу баягы. Эми бул жашыруун камера журналисттик этика боюнча мындай жеке кызыкчылык үчүн же кандайдыр бир каржылык кызыкчылык үчүн кыянат түрдө колдонулбашы керек. Ал жалпы коомдун кызыкчылыгы үчүн маанилүү болгон учурда гана жашыруун камера колдонсо болот. Мисалы азыр мен сиздерге ошол саунанын ичинде тартылган видеону көрсөтөм. Ал жерде ошол Ошто бул дагы ошол саясатташкан саунулар деген берүүнү тартып атканда жанагы Ош драмтеатрынын башчысы Асан Мансуров мырзанын саунасы тууралуу сөз болот. Ал киши бизге интервью бергенде менин эч кандай саунам жок деп баардыгын четке каккан, а бирок биз ошол каарман аркылуу ошол кишинин жеке менчиги экенин тартып, анан кийин өзү дагы мойнуна алган да ошол сауна өзүнүкү экенин, бирок өзү эмес апасы иштетет деп апасына шылтап кырдаалдан чыгууга аракет кылган да. Бул жерде журналисттин негизги функциясы ошол эл ичинде айтылган имиштерди, же болбосо жөнөкөй эле ушак деңгээлиндеги сөздөрдү коомго ачып көрсөтүп далилдеп бериш керек. Ал эми видео ТВ же болбосо сайт үчүн аны видео түрүндө баардыгын визуализация кылып берүүгө туура келет. Азыр мен сиздерге ошол видеону көрсөтөйүн, чогуу көрүп алып, андан кийин анан сиздерге толугураак айтып берейин. Интернет чегин түшүштү. Мына жогоруда көрсөтүлгөн видеодо бул баягындай скрытый жашыруун камера менен тартылган.
ошол биздин операторубуз жардамга келип ошол денесин саткан кыз менен мындай интервью уюштурган. Ал кыз өзү айтып жатат, ошол Асан Мансуров ошол саунага эл кыларын баягы ал кишинин жубайын билесиздер, жана Самара Каримова деген ырчы, ошол ырчынын концерттеринде кыздарды уруп согуп, ага гүл алып барасыңар деп экиден бир болуп гүл тапшырткан учурлар болгон деп мындай кызыктуу фактыларды айтып берип атат. А биз аны жашыруун камерага тартып алдык. Эгер биз камерага айтып бердесе ал эч убакта айтпайт эле, анткени ал дагы иштеши керек, ал дагы акча табышы керек деген жүйөлөрдү айтат эле. Ошондуктан биз жашыруун камераны колдонуп ошол маалыматты коомчулукка ачык кылдык. Анан кызык жери, ал киши ушул видео тасмалардан кийин, ушул кыздын интервьюсунан кийин ошол фактыны мойнуна алууга аргасыз болду, анткени буга чейин четке кагып келген, менин эч кандай салымым жок, далилдегиле деп, анткени көп учурда эле Кыргызстанда ошол коррупциялык схемалар болгондо имараттарды, мүлктөрдү көбү өзүнө каттабайт, башка туугандарына же башка тааныштарына каттап коет дагы. Анан юридикалык жактан меники эмес, кана тастыктагыл, анда мен силерге жооп берейин деп айтат да көп учурда. Ошонун чын эле ошонуку экенин далилдөөнүн бир жолу ошол жакта иштеген адамдарды кепке тартуу менен, же болбосо ошол туугандарын акырын мындай жашыруун камерага тартып алуу менен ошол коомчулукка кызыктуу фактыны же мындай жабык маалыматты жеткирип койсо болот да. Анан мындай кыянаттык менен пайдаланылбаш керек жашыруун камера, жанагындай бирөөнү бир подставить этиш үчүн же бирөөнү коомчулукка уят кылыш үчүн колдонулбаш керек негизи журналисттик этика боюнча. Анан журналисттик иликтөөдө дагы өзгөчө. Анан көп учурда кыргыз коомунда жанагындай кандайдыр бир аткаминерлерди же кандайдыр бир журналисттерди коомчулукка мындай жаман көрсөтүү үчүн жашыруун камераларды коюп, анан ошол видеолорду чыгарып мындай бир саясий упай топтоонун куралына айлантып алышты. Ал эми журналисттик иликтөөдө мындай кылдат колдонулушу керек. Урматтуу вебинардын катышуучулары, мен ошол жогоруда баягындай журналисттик иликтөөдө керек болгон мындай маанилүү компоненттерди мисалдар менен түшүндүргөнгө аракет кылдым. Анан жалпылап айта турган болсок, иликтөө жанрында баягындай көп ыкмалары бар. Мындан сырткары дагы аларды ошол биз жасаган иликтөөлөрдөн көрсөңүздөр болот. Иликтөө жанры абдан маанилүү, анткени мисалы жаңылыкта кыска эле берилет, ким эмне качан эмне болду деген эле суроо. Ал эми иликтөөдө эмне үчүн болду ошол окуя, ал окуя менен башка окуялардын эмне байланышы бар, эмне себептен ушундай болду, кимдер кызыктар ал окуяларга. Мисалы акыркы эле Кыргызстандагы окуяларды ала турган болсо да, жанагы оппозициянын лидерлеринин камалышы, мисалы алар кандайча эле жалкыбай телефондук сүйлөшүүлөрдү ачык эле жүргүзүп атат, аны тиешелүү кызматтар жаздырып атканын алар деле билсе керек. Мисалы буга чейин Бектур Асанов жана башка оппозиционерлердин камалганын алар деле билишет, анан кайра ушундай болуп жатканы, мисалы журналисттик иликтөөчү журналист катары мындай скептикалык көз карашта караш керек да, аны кандайча ушундай болуп калды, бул мындай бир кандайдыр бир бийликтин бир саясий оюнубу же бул мындай жөн эле дал келүүчүлүкпү депчи. Мисал катары айтып атам да. Анан журналист, иликтөөчү журналист болуш үчүн сын көз караш менен карап, анан окуяларга мындай окуяларды бири бирине байланыштыруу жөндөмү болуш керек, анан курчураак болуш керек. Эми иликтөө болуп аткандан кийин ошол эл башкалар айта албай аткан фактыларды же окуяларды мындай так так айтып эле, мындай факт далилдердин, аргументтердин негизинде ошол мындай ууруну ууру, коррупционерди коррупционер деп эле мындай коркпой айтыла тургандай деңгээлде далилдер жетиштүү болуш керек да. Андай айтыш үчүн сөзсүз түрдө маалымат сиздерге каармандар сүйлөп бериш керек, ошол маселени билген же ошол окуяга күбө болгон, же болбосо кагаз жүзүндө соттун чечими болуш керек, же болбосо ошол
мисалы коррупциялык схемалар боюнча ошол бухгалтериянын документтери болуш керек, же болбосо аудиторлордун кагаздары болуш керек. Ошого таянып туруп анан могул окуяда же болбосо могул жол курулушунда монча акча жийилген, мынакей мынакей деп туруп баарын жайып көрсөтүп берсеңиздер, сиздерди мындай угармандарга дагы ошол көйгөйдү ачып берген болосуздар и тигил тарап дагы кийин сиздерди сотко бере албайт, силерге мындай доома тарта албайт. Бардыгын фактынын аргументтин негизинде ачып мындай алаканга жайгандай көрсөтүп койсоңор иликтөөңөр дагы абдан жемиштүү болот и ошол эле учурда экинчи тараптын дагы мындай ошол маселенин чечилишине себепчи болосуздар да. Мисалы биздин акыркы иликтөөлөрүбүздө ошол жана жолдон жонулган жаш жылдар деген иликтөө жасадык. Балыкчы корумду жолунун курулушундагы ал жердеги ошол коррупциялык схемалар, Канат Исаевдин кызыкчылыгы, Сариевдин кызыкчылыгы, ошолорду эксперттердин ошол тиешелүү адамдардын өздөрүнүн комментарийлери менен ошол маселени ачып берүүгө аракет кылганбыз. Эми бул окуянын аягы ошол өкмөттүн отставкасы менен аяктап отурат. Биз кандайдыр бир деңгээлде ошол маселенин канчалык олуттуу экенин, канчалык масштабтуу экенин көрө армандагандарга биринчилерден болуп жеткирдик деп ойлойбуз. Анан дагы бир маани берүүчү жагдай, иликтөөчү журналистте көбүрөөк контакттар, байланыштар болуш керек. Мисалы кандайдыр бир окуяны, окуя тууралуу бир саясий бир окуя же саясатта бир конфигурациянын өзгөрүлө тургандыгын иликтөөчү журналист алдын ала билиш керек да. Мисалы эгер окуя болуп, мисалы айталык акыркы окуялар боюнча Төлөевдин камактан чыгарын алдын ала маалымдап кеткен да, мисалы Төлөев ошол жакын арада мамлекет чыгымын кайтарып боштондукка чыгат деген маалымат, аны бир ай мурда ошол ушундай чыгышы мүмкүн, анткени мындай ошо өкмөттүн токтому чыгып атат, анын баягы кыймылсыз мүлктөрүн мамлекетке ошол келтирилген зыяндын ордун толтуруу максатына алган атат, ушундай мунапыстын амнистиянын негизинде чыккан атат деп алдын ала берилсе бул абдан кызыктуу болмок. Эми деле жасаса болот, бирок ал актуалдуулугу анча маанилүү болбой калышы мүмкүн, анткени Төлөев өзү пресс конференция берди, болгон маалыматтарды ачып берди, Нарымбаев боюнча айтты. Азыр деле жасаса болот, анткени ошол Төлөев айткан адамдардын бири ошол кылмыш ишине байланыштуу жанагы жогорку соттун төрагасынын мурдагы орун басары Канатбек Турганбековдун иштен кетиши Төлөевке байланыштуубу, байланыштуу эмеспи? Нарымбаев менен кандай байланышы бар? Коркмазов менен кандай байланышта? Төлөевтердин айткандары канчалык негиздүү? Ошол эле Төлөевдин версияларына Нарымбаевдин өзүнүн комментарий алса болот, Коркмазовдун комментарий алса болот, Турганбековдун интервью алса болот мисалы да. Ошентип окуяны парда артындагы эл баягы белгилүү гана маалыматтарды алышты да, анткени ошол Төлөевдин пресс конференциясын толук көрө албайт же жарым жартылай көргөн болушун, толук кандуу иликтөө болуш үчүн ошол айтылган тараптардын баардыгынан пикир алып анан окуянын өнүгүшүн көрсөтүп бериш керек да. Мындай эле үстүртөн айтып минтти дегенде балким бир тарапты күнөөлөп баягындай баланс жоголуп кетет да. Ошон үчүн чоо жайын мындай ийине жибине чейин иликтеш үчүн журналисттик иликтөөдө, мисалы жарым сааттык иликтөө үчүн айтып жатам, кеминде бир 8-9 адам өзүнүн пикирин айтыш керек. Күнөөлөп аткан тарап, доома тартып аткан тарап, эксперттик пикир, каармандар, жабырлануучулар, юристтер жана башка баардык ар тарабынан бир эле окуяда 3-4 тарап болушу мүмкүн. Мисалы жер маселесин алсак, жер ээлери, муниципалитет баягы жерди берген, УМС же башка органдар, анан юристтер, мисалы ошол жер боюнча соттошуп атса кимдики канчалык деңгээлде чын, экинчи тараптын пикирине үчүнчү тарап эмне дейт деген сыяктуу. Кыскасы, журналисттик иликтөөдө баланс сакталышы керек, буга өтө кылдат мамиле кылыш керек. Мисалы бир эле ошол иликтөө аркылуу бир кандайдыр бир адамдын тагдырына балта чаап коюшу мүмкүн, же коомчулукту мындай адашууга алып барып койсо болот да. Анткени журналисттик иликтөө мисалы сайттардан кетиши мүмкүн же телевидениядан кетиши мүмкүн, анан аны көргөн адамдар мындай алданып калбаш керек, эч убакта көрүүчүнү алдабашыбыз керек. Болгонун болгондой, кандайдыр бирөөнүн кызыкчылыгын көздөбөй, журналисттик иликтөөчү журналистте өзгөчө коомдун кызыкчылыгы, коомдун пайдасына деген гана түшүнүк болуш керек. Ал эми жанагындай каржылык же идеологиялык көз карандылыкка байланыштуу бирөөнүн камчысын чаап, мисалы баягы журналистикада колдонуп жүрөт го мындай, аны талкалаш керек деген термин бар да. Мындай мисалы Төлөев жөнүндө жазып атса, Төлөевди эле талкалаш керек, максат болбош керек да. Ал жерде болушунча
чындыкты ачып берүүгө аракет кылыш керек. Окуя кылмыш иши кандай болгон, эмненин негизинде козголгон, азыр ал мамлекеттик айыптоочулардын дооматтары эмне болду, эмненин негизинде амнистияга чыкты, конфискацияланган мүлктөр эмне болду деген суроонун бардыгын юристтердин жардамы менен ошол окуяга тиешеси бар адамдар, күбөлөрдүн жардамы менен ачып берсе абдан кызыктуу болот да. Ошон үчүн журналисти саясатчылардын, эксперттердин телефон номерлери, байланыштары абдан көп болуш керек. Мисалы Ак Үйдө иштеген адамдар менен, өкмөттө иштеген адамдар, депутаттар менен бир өтө бир жакын мамиле болбош, өтө жакын болуп кетпеш керек. Өтө жакын болуп кеткенде ал кандайдыр бир деңгээлде ага жан тарта баштайт. Мисалы ошол адам кийин бир кылмыш кылса же дагы туура эмес иш кылса, аны ага жан тартып мындай болушкандай түр көрсөтүп калат да. Мындай нейтралдуу мамиле болуш керек, бирок мындай жеке ал кишиге мисалы күн болобу, түн болобу чалып ушул маалыматты тактоого мүмкүнчүлүк болуш керек. Расмий булактардан, анан бейрасмий булактардан, журналистик этика боюнча ар бир маалымат эки булак, кеминде эки булактан такташ керек. Мисалы биринчи расмий булактардан, мисалы ошол эле Төлөев чыкканда жаза аткаруу кызматы жок, бул жалган маалымат, Төлөев 47-нчи колонияда деп маалымат тараткан, ал эми бейрасмий булактар Төлөевдин чыкканы тууралуу маалымат айтканда, анан ошол учурда мисалы коомчулук ишене албай туруп калды да, кимисиники чын депчи. Дароо ошол бейрасмий маалыматты да бериш керек, расмий маалыматты дагы бериш керек. Анан дагы бир кошумча айта кетейин, ошол журналисттик иликтөөдө жана элдин саны боюнча көп мындай туура эмес маалыматтар айтылып жүрөт. Мисалы митингге же кандайдыр бир каршылык акциясына катышкан адамдардын саны боюнча, мисалы уюштуруучулар адатта ошол оппозиционерлер айтып берет эмеспи, мисалы Ошто 20,000 киши катышкан митинг болду деп, же болсо Таласта 40,000 катышкан митинг, 40,000 киши катышкан митинг болду депчи. Анан аны иликтөөчү журналист кантип бериш керек? Журналист биринчи кезекте расмий органдардын маалыматына таяныш керек, мисалы милициянын, тартип коргоо органдарынын маалыматына. Ички иштер министрлигинин маалыматы боюнча Таласта орточо 5,000 киши катышкан митинг болду, ал эми ошол эле учурда уюштуруучулардын дагы маалыматына айтыш керек. Уюштуруучулардын маалыматында 10,000, милициянын маалыматында 5,000, ал эми көз карандысыз байкоочулардын баамында 7,000 киши катышты десе, көрөрман деле түшүнөт, милиция 5,000 деп атса, тиги 10,000 деп атса, экөөнүн баягы арифметикалык орто саны 7, демек 7,000 тегерегинде киши катышыптыр деп ынанымдуу болот. Анан журналист эч убакта бир кандайдыр бир тараптын камчысын чаппаш керек. Мисалы ошол эле оппозицияга жан тартып уудуу кылып, мисалы 40,000 киши катышты деп койбош керек да, анткени ал элди алдаган болуп калып атпайбы? 40,000 киши катышпаса катышканын кантип далилдейт ал? Бирден санай албайт. Эми ыкмалар бар өзүнчө, баягындай чарчы метрге бөлүп, бир чарчы метрде 3-тен киши турса, ошондо болжолдуу түрдө мынча деп болжолдуу түрдө колдонулган ыкма бар, бирок сөзсүз түрдө расмий органдардын маалыматына катышыш керек, таяныш керек. Ошол иликтөө жанрындагы эң ошол алтын эреже деп койсок болот, эң алтын эреже ошол маалыматтардын тактыгы, калыс, объективдүү, мындай суроо жаратпаган маалыматтар гана берилиш керек. Анткени ошол сиздин передачаны көрүп аткан адам сиздин берүүнү мындай акыркы чындык катары кабыл алышы мүмкүн да. Өзүңүздөр деле көрүп каласыздар, мисалы коомчулукта бир талкуу болуп атса, бир маселени талкуу болуп атса, алардын таянганы телевизор же радио же интернет. Ким айтты, кайдан уктуңуз, телевизордон айтып атпайбы, демек чын да деген маалымат бар да. Ошон үчүн биз журналисттер, өзгөчө иликтөөчү журналисттер мындай коомду алдабашыбыз керек, адаштырбашыбыз керек. Биз так гана талданган маалыматты беришибиз керек да. Суроолор өтөбүз да. Негизинен мен ушул жалпы журналисттик иликтөө жанры боюнча негизги баягындай ключевой моменттерди айтып бергенге аракет кылдым, жалпылап болсо дагы. Анан эгер кошумча маалыматтар, кошумча суроолор болсо жооп берүүгө аракет кылайын. Суроолор болобу? Түшө элек, айта берейин анда. Убактыбыз барбы? Канча мүнөт? Бир 5 мүнөттө жыйынтыктап коеюн анда, ошо менен бүтүрөбүз дагы. Урматтуу вебинардын катышуучулары, ушул аягында сөзүмдү жыйынтыктап коеюн. Мындай журналисттик иликтөө Кыргызстанда мындай
баягы өтө өнүккөгөн жанр бойдон калып калып атат. Анткени көп эле ошол мындай эле баягындай талданбаган макала же кыска жаңылык көбүнчөсү интервью жанрына көбүрөөк оо болгон да. Анткени ал өтө көп мындай эмгекти талап кылбайт. Мындай кыска убакыттын ичинде бүтүрсө болот. Ал эми журналисттик иликтөө жана жогоруда айткандай эле өтө мындай татаал эмгекти көбүрөөк талап кылган жанр болгондуктан мындай көбү ушул журналисттик иликтөөчү журналист болгусу келбейт. А иликтөөчү журналист болуш үчүн ошол жана жогоруда көп мисалдар менен айтып бердим, мындай маани берүүчү көптөгөн факторлор, моменттер бар. Ар бир маалыматка мындай кылдат мамиле жасай билиш керек. Анан негизи ушул тема тандагандан жаңылбаш керек. Мисалы коомчулукта, Кыргызстанда, дүйнөдө көптөгөн орчундуу маселелер бар, бирок анын баарын чагылдырууга мүмкүн эмес. Ошонун ичинен эң элге жакынын, эң мындай актуалдуусун ошол моментте баягындай коомчулуктун бүйрүн кызытып аткан маселени чагылдырыш керек. Анан убак мезгил дагы абдан мындай тез өтөт да, ошол моментинде баягындай болотту сыгымда чап деп коет го, ошол сыгымда моментинде пайдаланып коомчулукка жеткирип калыш керек. Анан хронометраж боюнча да кошумчалап кетейин. Эми азыркы учурда жана жогоруда айткандай эле интернеттин өнүгүшү менен, социалдык тармактардын өнүгүшү менен мындай узун узак видео тасмаларды же иликтөөлөрдү адамдар көрбөй коюшу мүмкүн. Ошон үчүн бир кыска нуска ошол убакытка батырганга аракет кылыш керек. Мисалы эми азыр ыңгайсыз суроолор 28-27 мүнөттүн тегерегинде, ал бир аз узунураак болушу мүмкүн. Эми баары эле ошону көрүп отурганга убактысы жок. Анткени интернет сайттарда мисалы кээ бирөө телефондон көрүп аткан болушу мүмкүн, кээ бирөө интернети начар болушу мүмкүн. Анан ошол жарым сааттын баарын көрүп отурганга бирдиги да жетпеши мүмкүн, убактысы да жетпеши мүмкүн. Ошон үчүн азыр эң идеалдуу убакыт деп бир 10-12 мүнөттү айтса болот. Ошол убакыттын ичинде эле сиздер алып чыккан маселени баардыгын чоо жайын иликтеп суроо жаралбагындай кылып берип койсо болот. Ал үчүн баягындай адамдардын синхрондорун кыска болушунча того теринен айттырып, андан кийин өзүңүздөрүн за кадрый текст менен бышыктап же кошумчаны айтып, анан улам улам кете бериш керек. Жанагы ыкмаларды мисалы лайв видеолорду колдонуш керек, скрытый камераны колдонуш керек, стендаптар менен ошол окуяны түшүндүрүп көрсөтүп кошумчалап мындай кызыктырыш керек. Анан 10-12 мүнөттө мисалы бул өзгөчө интернет сайттар үчүн абдан идеалдуу убакыт. Эгер сиздердин темаңыздар көрөрманды кызыктыра ала турган болсо, 10 мүнөт, 12 мүнөттүн убактысын бөлүп көрөт ошол сиздер жасаган эмгекти. Жалпысынан ушул, баарыңыздарга рахмат, көңүл бурганыңыздарга. Эки тарап тең бирдей көрсөтүү кыйынчылыкка турат. Ошону кандай мыкты кандай көрсөтүп. Суроо үчүн рахмат. Ооба, чындыгында эле баягындай журналист негизи мындай калыс болуш керек деп коет го, калыс адам, эки жака тең тартпаш керек депчи. Бирок журналистикада өзүнчө мындай баягындай ыкмалар бар. Мисалы эгер журналист ошону иликтеп бир тараптын көбүрөөк мындай чындыкка жакын экенин сезип, баягы материалдардын негизинде мисалы эми көп учурда эле байлар менен кедейлердин ортосундагы кагылыш болот да. Мисалы байлар сотторду сатып алат же тиешелүү кызматтарды сатып алып өзүнө чечимдерди чыгартып алат. А жөнөкөй карапайым адамдар адатта алакан жайып эле отуруп калат да. Ошон үчүн сиз журналист катары, иликтөөчү журналист катары ошол экинчи тараптын баягы кандай десек сотту же ошол чечимди акчага сатып алганына ынансаңыз, далилдер болсо, сиз ачык эле айта беришиңиз керек мындай закадровый кадр сыртындагы текст менен: биздин иликтөөбүздө Баланча Баланчаевдин сот чечимдерин коррупциялык схемалар менен же болбосо жең ичинен өзүнүн пайдасына чечип алганына күбө болдук деп. Мындай ошол баланс
балансты бир эле учурда балансты сактайсыз, тиге дагы микрофон берип атасыз, экинчи тарапка да микрофон берип атасыз, ошол эле учурда сиз тигил тараптын экинчи бир тараптын мындай көбүрөөк акыйкаттыктан алыс экенин өзүңүздүн закадрый текстиңиз менен айтып атасыз. Же болбосо дагы бир ыкмалар бар, жанагы программанын аталышы коюлат го, ошо аталышын койгондо эле мисалы айталык, Түлеев жөнүндө жазасаңыз, Түлеев күнөөсүн мойнуна алдыбы деп суроо кылып койсоңуз болот да. Мисалы суроо деле жатып атпайбы, демек чын эле алган окшобойт деген сыяктуу ой калып калып атат да. Эгер Түлеев тарапка ооп кете турганда темалар болушу мүмкүн, мисалы Түлеев күнөөсүн мойнуна алган жок, күнөөсүз экенин айтты десеңиз, мисалы Түлеевтин күнөөсүз экенин сиз ошол көрсөткүңүз келип аткандай таасир кылат да. Көрөрмандар эми азыр талдап көрөт ошол айтылган темадан, сиздин басым жасап аткан фактылардан, аргументтерден эле кайсы тараптын көбүрөөк чындык тарапта экенин билип коюуга болот. Ал сиздин жана кадр сыртындагы текстиңизден, сиздин сүйлөткөн эксперттерден көз каранды. Мисалы кээ бир учурда журналист бир тарапка тарткысы келсе атайын эле биленип калат. Мисалы бир адамды 20 секунд сүйлөтөт да, экинчи тарапты 40 секунд же 1 мүнөт сүйлөтүп коюшу мүмкүн. Бул жерде журналист баягындай калыстыктан тайды десек болот да. Анткени эки тарапка тең бирдей убакыт бериш керек, ал эки жакка тең бирдей мүмкүнчүлүк деген сөз эки тарапка тең бирдей убакытта оюн айтууга мүмкүнчүлүк бериш керек да. Мисалы Асан деп туруп, мен баланча күнөөлүү, мен ушундай болуп калышыма баланча түкүнчө деп көп сөз айтып туруп анан экинчи тарапка туруп, жок мен күнөөсүзмүн деген сыяктуу кыска эле синхрон берип койбош керек да. Эки тарапка бирдей убакыт, ошол убакыттар дагы маанилүү, анткени ар бир секунд мааниге ээ да, ошол сөз айтылат ар бир мүнөттө. Ошон үчүн убакытты тең бөлүш керек. Агер сиз кайсы бир тараптын чындыкка көбүрөөк жакын экенин айткыңыз келсе, сизде мүмкүнчүлүк бар кадр сыртындагы текст аркылуу кошумчалап берсеңиз болот. Урматтуу вебинарыбыздын катышуучулары, ушуну менен биздин вебинарыбыз соңуна чыкты. Улан мырзага өзүбүздүн ыраазычылыгыбызды билдиребиз жана бүгүн катышып бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Бул вебинардын записьтерин newreporter.org деген сайттан тапсаңыздар болот. Бүгүнкү семинарыбызды ошо бүтүрдүк. Рахмат баарыңыздарга.